Kadamjay rayonundagı Akжол Камбаров атындагы орто мектебинде тамаша айылынын дүйшөнү деген атка конгон мыкты педагог, партиялык жана коомдук ишмер, ардак белгиси орденинин ээси Абдулла Калбековду эскерүү аземи болуп өттү. Өмүрүн жана бүтүндө эмгегин агартуу тармагына арнаган Абдулла Калбековдун ысымы мектептин кыргыз тили жана адабияты инновациялык кабинетине ыйгаруу аземи, тарых жана ата-бабаларды эскерүү күнү менен удаалаш белгиленди. Тема тууралуу кесиптешим Алтынай Шабиденова кенен айтып берет. Tamasha yılının turgunu, ömürün baldarga bilim berüügü arnagan pedagog, partiyalık jana koomduk işmer Абдулла Калбековду eskerüü azemine. Kırgız Respublikasının prezidentinin Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Жаныбек Исаков Кадамжай райондук билим берүү бөлүмүнүн адистери, ардагер мугалимдер, айыл тургундары, мектеп жамааты устатагайдын туугандары, уул кыздары катышты. Анда Акжол Камбаров атындагы орто мектебинин кыргыз тили жана адабияты инновациялык канасына Абдулла Калбековдун ысымы берилди. Бүгүн менин атам тирүү болгондо 100 жашка чыкмак. Ошол атам менен ушул мектепте чогуу иштеген мугалимдер, атамдын кесибин уланткан шакирттери менен чогулуп, тууган туушкандар чогулуп, ошол атамдын 100 жылдык юбилейин эскерүү кечесин ушул мектепте, өзү иштеген мектепте өткөргөнү чогулуп отурабыз. Эсир эл агартуунун атылышындагы педагогикалык кызматкерлерге өтө талапчан, талапты жогору койгон жетекчи болгон. Бул киши сабакты эң жогорку деңгээлде өткөн. Анын сабактарында сабакка коюлуучу негизги талаптар бардыгы орундалган. Келечекте бул билим берүү өргөсүнүн Абдулла Калбековтой элге кызмат кылган мыкты инсандар окуп тарбияланып чыгат деген асыл максатта каананын аталышы Калбековтун атына коюлду. Ал эми иш-чаранын катышуучулары убагында Калбеков маңдай тер төгүп оор шартка карабастан келечек муундун билим алуусу үчүн талыкпай иштеп артында өчпөс из калтыргандыгын эскеришти. Мугалимдер арасында, мектептердин ортосунда дегиле райондук деңгээлде өз ара алдыңкы тажрыйбаны үйрөнүү, жайылтуу иштери өтө жакшы жолго коюлган мезгилде эмгектенгенбиз. Агайдын атына азыркы Акжол Камбаров атындагы орто мектебинин кыргыз тил адабият кабинетинин атын ушул кишинин атына коюлуп жатканына өтө кубанып, атайын ушул иш-чарага катышайын деген максат менен келдим. İş-çarada Абдулла Калбековдун кызы, педагогика илимдеринин кандидаты, Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин окутуучусу, профессор Райкан Абдуллаева аталган каанага акылдуу доска, ноутбук, окуу куралдарын жаңы порталарды тапшырып, үй бүлөсү менен жасалгалап берди. Ислам Толубаев, жаңылыктар.